Бул 1946-жылы Казакстандан Осмонкулдун үйүнө Азербаев Кенен, казакка кара жаак атыккан Үмбеталы деген акын экөө келип түшүп калышты. Экөөнүн тең сөздөрү жакшынакай шайыр, өздөрү да келишкен, сымбаттуу кишилер экен. Осмонкулдун энеси казак экен. Ошол казактарды Озокең башынан жакын көрүп, бу ошо таяке деп, ошол алыш бериши бар экен. Осмонкул менен ал кишилер казакча сүйлөшүп олтурушту. Осмонкулдун коңшусу ал кезде Калык эле, Калыкты кошо алдырып алышты. Ошо менен чай ичилип, оокат желип бүткөндөн кийин Осокем айтты: «Биздин эл, биздин жер ушул. Эртең тээ Ысык Атага барып, жакшынакай бир ойноп, эс алып келели», — деп кеңеш кылышты. Ошону менен Ысык Атага айттырып жиберишкенби, эртеси ошол Осмонкул, Үмбеталы, Кенен, Калык акын болушуп, Ысык Атага барышты. Тогуз Булак колхозунун башкармасы Кенже деген киши келишкен, бир ак үйдү тиктирип койгон экен. Курорттун эс алуучулары да, курорттогу кызматчылар дагы акындарды зат менен, урмат менен тосуп алышты. Боз үйгө кирип олтурганда Үмбеталы баягы чамгарактан көрүнүп турган Ысык Атанын карагай арчаларын карап: «Ойпыр ау, Үмбеке, кыргыз жери керемет го. Кийиз үйдүн ичинде отуруп, шаңырактан карасаң, арча кайыңы көрүнүп тур», — деп, ошол суктанып кыргыз жерине. Ал эми Үмбеталы болсо, өзү кара жаак атыккан кыйын акын, бирдеме деп оозун эптеп сүйлөйүн деп кетип баратып, домбурасына колун сунуп, ошондо минтип айтып турган жери: «Аманбы бир боордош кыргыз калкым, салты бир, санаасы бир, дилиң алтын. Конокту кут келгендей ой күтө турган, илгертен келе жаткан ата салтың. Казакка кылымдардан болгон коңшу, кийим окшош, тамак окшош, бирдей көркө. Колго алып кобуздарың күй черткенде, угумдуу обонунун таттуу темпи. Көрбөсөм эңсем, көсөм карыңарды, көп келип ау, көп татыдым ау даамыңарды. Жаш кезде жагалданып өлең айтып, көрчүмүн көчкөн конгон чагыңарды. Жалгыз жээн Осмонкулга келген жокпуз, жалпы кыргыз эңсеп келдик эй баарыңарды. Эй, эй, эй. Көңүл тойду барадап кадаңарды, көбүңдөн көрдүк дадай данадарды. Эргит көңүл кечеги жарды жалчой, билимдүү бүгүн эл башкарган бадаңарды. Кут кылсын жаратканым бакыттаадай, Ленин атам түзүп берген заманамды». Илгери өттү сайрап албан акын, эрки жок башын жерге салган акын. Адилетсиз заманды көрүп, көзү айта албай, ичиң оттой ой жанган акын. Басынып зулум менен султандардан, камыгып кандуу жашы тамган акын. Калкы ыйласа букулдап, кошоң ыйлап, ырахат ырдан, күйдөн алган акын. Толкуп келип, томсоруп кете берди. Сүйүнбай Токтогулдай ау кайран акын. Уй. Энди бизе элдик эрке жайдан акын, партиянын осуятын ау жайган акын. Билбегенди билгенден сурап билип, Нурзаман сабактарынан алган акын. Келата тартыбыздан аяк таштап, талантың ашып ташып, эй, жанган акын. Өкмөттүк майрам болсо, жыйын болсо, биз болдук ардакталып барган акын. Айылдын өттүм айтып, ой, алтын оозун, сүйлөй отур чебер кадыгуй, балбан акын. Уй. Деп Үмбеталы акын сөзүн бүтүрдү. Карап отурган эл Үмбеталы акындын ар бир айткан сөзүнө суктанып, көрүп жүргөн кишилер кайран киши карып бараткан экен, бирок сөзү ордунда экен. Көп сөз менен түшүндүрө турган сөздү кооз ыр менен кыскача гана соп-сонун кылып түшүндүрүп койду. Булардын чеберчилигине айла жок экен деп ошол жерде отурган эл алкады. Андан кийин калык комузун алып, баягы казак акынына жооп иретинде минтип айтып турат. Айтып өттүң, эй, Үмбеке, кара чайылдын аңал тоосой карысын. Калкыңаң акын атыккан кара жак төкмөй карысын. Домбура чертип ырдасаң, толкутат жанды өй дабышың. Өзгөчө мени ойлонттуң эскинин эскей садышың. Эчем муң кайгы күндөрдө эзилгенибиз, эй, дагы чын. Токтогул менен Сүйүнбай томсоргон эрксиз, эй, зары чын. Каяшаң айтса катырганчыны Манапбайдын, эй, кары чын. Алсырап бүткөн аргасыз Үмбекең ал күндөрдүн, эй, баары чын. Ой максаты дили бир азыр 15 союз, эй, бир тууган, бактыбызга жаралып батпас эле жырган, эй, күн тууган. Кары жашыдай жалпысың алга ашып, эй, умтулган, күндө күлкү кайгы жок, карачы гүлдөй жүзү, эй, кулпурган. Бул аксакалым, эй, кененим, мынаң атыккана шайыр, эй, чеберим. Улуу күчү чогулду, угулуба мындай, эй, кедерим. Шаңга бөлөп кетели бүгүн ысык ата, эй, өрөөнүн. Кечетен бери камынып күтүнүп жаткан турбайбы башкарма кенже караң, эй, бөбөгүм. Келсеңиз мынаң, эй, төрүбүз, мына келиңиз конок, ой, келиңиз. Жадабайт бир ай жатсаң да меймандос кыргыз, эй, элибиз. Абасы суусу таптаса, карачың ала туу мекен, эй, жерибиз. Коюбуз болгон королдош, ашыбыз болгон, эй, жородош, баштатан бирге чегибиз, кыз алышып кыз берген куда сөөк элбиз, эй, дегибиз. Таекелерим келди деп, таанып кетсин элди деп, көрүп кетсин аралап эжеси жүргөн жерди деп, алып келдиң айдына мынаң Осмонкул акын, эй, жээниңиз. Деп какем сөздөрүн ушундай түрдө айтып, дагы бир тобурдап, анан кийин бир топтон кийин токтоду. Ошол кезде элдин ичинде Осмонкулдун курдашы, бирге ойноп чоңойгон Шаршеналы деген киши Осмонкулду каптап кое берди. «Осмонкул, акындын баары ырдап атат, бул сен эмне, көөп калгансыңбы, пейил күтүп калгансыңбы же агаң Сүйүнбайдай болуп көтөрүлүп турасыңбы? Бул жерде ушунча элдин баары ырдап атса, сен эмне үчүн ырдабайсың?» — деп Осмонкулду каптап кетти. Ошондо Осмонкул жылмая карап, Шаршеналыны карап, бир ооз казакча айтып, минтип ырдап турган жери. Болганда акем кыргыз, шешем казак, коюп тур жаратканым акын жасап. Колго алсам кобузумдун, түшүшөгө кыялды тыгылап ала. Араңда бирдемке деп сөйлөмөсөм, асыгып балбан досума бара жатат. Деп анан Шаршеналыны карап. Ашыкпай гана тургуна. Балбан дос. Жаш кезсең ойноп той бирге деп, тебеттерге козу жайган дос. Кийин жигит болуп той чоңоюп, той тамаша, той нерсеге тополоңдоп барган дос. Баштатан бирге той жүргөн дос, тандап бир жоргодой минген дос, кыз оюн болсо да кыйкырып кызуулук менен да кирген дос. Азыр айтамдай шашпагын ошол ысык суука күйгөн дос. Шаршеналы той балбан дос, жаш кезде жыгып той дадайды, атагы ташты той жарган дос. Дадай бир дадайды жердерде оюн күлкүгө канган дос. Ашыкпай да минтип токтой тур, ошол ашык учту кайран дос. Ээрчитип келдим той таекем, үмбөт ады той кененди, көрүп кетсин до дедим мен баягы эжеси жүргөн өрөөндү. Аксакал күбесе кенен доңугуп тур, кече апычең мында келген жер. Бөлө бада той жездени сүйлөнү тоюн берген жер. Жатыркап жүрүп тоң эжекең салтынан элдин той көмгөн жер. Үйланышып тоң андан кийин мынакей жээниңиз мени көргөн жер. Ичке сууна ойнорустан арашан илгери теммедин той мекеним. Үшөрдөн көрдүм дөң илгери бакын жаман кулдун той жетегин. Кийин кадык болду доң устатым, кадыктын алдым той нускасын, тартат экен дөң ар киши тарбия берген устасын. Ачылып элдин той кабагы, мейман достугу жок болсо, бизге окшогон той конокту айттырбай күтүп тоң адабы. Берекеси той кең кыргыз, барлыгы той минтип той тең кыргыз. Атасы Манастан илгертен такыр айбыкпаган эр кыргыз. Капкайда кеткен доң атагың, ошол кадырың айтып той жатамын. Элге келген той кезимде эрмек болбой догажачың эминеден той шашамын. Баштайын азыр той сөзүмдү, кадын калкымды, бу жерде каадап турсаң дөң өзүмдү. Казактан кетип той таекем, осоң бир көтөрүлүп той көңүлү толкуп тургандай шекилди. Акындар кызык той болбосо, айтсын деп кимдер той самашсын? Сонунун уламдың айтпасак, сонуну кайдан той тарашсын? Күлкү менен той күн баттың Ысык Атанын калкына, эмиңер үйүндө таң атсын. Далай бир жерде тоң аткан таң, акындар келген жерлерде таң тамаша башталган. Кыйкырып ырдап таң олтурса, карачы, кызык бир кызык нерседен жадабайт акындын айткандан. Каадагы да той элдерим, эмиң айтайын кайсы дастандан? Деп Осмонкул элден сурады да, эл: «Озоке, келгениңиздер эң жакшы болуптур. Өзүңүз айткандай, эр үйүндө таң атсын деген. Эми Курманбек баатырды өлтүрбөй айтып бериңиз», — деди. Ошону менен Осмонкул таң атканча Курманбекти айтты. Ошолордой сүйкүмдүү, жакшынакай элестүү кишилердин көрүнүшү, ошолордун кадам ташташы, ырдаган ырлары кулагыма угулуп, көзүмө көрүнүп, ошондой болуп элестеп, азыр да менин бет маңдайымда.